Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн. Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары, Покровканын центриндагы Бизон магазинине келдик, туугандар. Бул магазинге көптөн бери келбей калдык эле, азыркы учурда дагы кийимдер келиптир, жүрүңүздөр, көрөйүк. Мына, туугандар, сиздер көрүп тургандай, жайнагандай кийимдер келиптир. Мен өзүм эле бир сыйра көрсөтүп берейин сиздерге. Анткени бул жакта Аскар жок экен, жумуштар менен кетиптир бир жака. Бир сыйра көрсөтүп коелук. Ушундай мына күзгүгө кийгенге ветровкалар келиптир, туугандар. Мынакей жемпирлер, толстовкалар, азыркы күзгү сезонго жылуу кийимдер келиптир да. Жемпирлер жана дагы ушундай курткалар келиптир, спортивкалар, көйнөктөр, мынакей ушунакай көйнөктөр келиптир. Тойго кийгенге да аябай булар сонун кетет, туугандар. Анан мына кроссовкалар келиптир, эмне түрлөрү. Эми баалары примерно ушу баалары 5000ден 1000ге чейинки кроссовкалар экен, эми сапатына жараша жана фирмасына жараша экен, туугандар. Анан шымдарды бир сыйра көрсөтүп койгула. Мына жакшы жакшы шымдар келген экен. Эми бирөөнүн көрсөтүп коелук ачып. Ушундай шымдар келиптир. Жакшы. Калың шымдар келиптир. Бүт сезонго жарашап келет да бул жигитчи өзү. Көрдүңүздөрбү? Эми кепка жакты көрсөтүп коелук. Кепкалар булар. Ар кимдин вкусуна жараша. Эми, туугандарына, кийимдерди бир сыйра көрсөтүп бердик. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Негизи бунун алдындагы чыгарылышта биз оюн кылып уюштурганбыз бул магазинде. Ким 3000 сомдон өйдө соода кылса, белекке ээ болот депчи. Мынакей 3000 сомдон өйдө соода кылгандар бул жакта аты жөндөрү жазылган. Анан жеңүүчүлөргө сертификат бар, 5000 сомдон 1000 сомго чейин да. Мына ушундай сертификат. Бул оюн болсо ушу келаткан воскресенье күнү ойнотулат прямой эфирде Турар ТВ YouTube каналында. Кечки примерно бир 7-8терде. Мынакей ушул сиздердин кимиңиздердин атыңыздар чыкса, жеңишке ээ болосуздар. Бул оюн дагы ушул келаткан жекшемби күнгө чейин ойнотулат. Ошого чейин дагы жетишип калыңыздар. 3000 сомдон өйдө соода кылгандар ушундай оюнга ээ болот, белектерге. Жана дагы, туугандар, бул жакта азыр бүгүн четверг болуп калды. Бүгүндөн баштап воскресеньеге чейин дагы кийимдерде скидка болот. Жетишип калыңыздар, туугандар, барыңыздар. Суроолоруңуздар болсо, экранга телефон номери калтырып койдум. Ошого байланышып дагы түшүнбөгөн суроолоруңуз болсо чалыңыздар.